Kийинки намазга жөн эле намаз окубай эле отурса, намаздын ичиндеги соопту ала берет дейт. Ошон үчүн мечитте эгерде өмүрүңүздүн канча бир мүмкүнчүлүгү болсо, мечитте өткөргөнгө жетпейт. Бош убакытты көчөдө, базарда, дагы балакат-саракат жерлерде эмес, мына. Мечитке келип өткөрүңүз. Мечитте убактыңыз болуп калса, ганимет билиңиз. Алла субханаху ва таала ар кимге буйруа бербейт. Кимдин жүрөгүндө мечиттин орду болсо, мечит менен байланыш болсо, кыямат күнү Алла субханаху ва таала өзүнүн аршынын көлөкөсүнөн ага жай берет. Ошон үчүн туугандар, мечитке келгенде бир жакшы нерсени үйрөнүп кетейин, же үйрөтүп кетейин. Ушуна ниет кылып кой. Мусулман адам, мусулман баласы сөзсүз жашоосунда жакшылыкты үйрөнөт же үйрөтөт да. Экөөнүн бирөөсүндө. Үйрөнөт же үйрөтөт. Үйрөнөт же үйрөтөт. Жакшылыкты. Ваф'алу хайр лааллакум туфлихун. Алла Таала Кур'анда айткан, жакшылыкты кыла бергиле, ийгиликке жетесиңер. Кайга жетесиңер? Ийгиликке жетесиң. Жакшы менен жаман тең эмес, эч качан. Жарык менен караңгы тең болбогондой, билимдүү менен билимсиз тең болбогондой, жакшы менен жаман эч качан тең болбойт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өтө улуу макамда жараткан Алла субханаху ва таала бардык дүйнөнүн илимин бергенде пайгамбарыбыздан сурабадыбы? Малаул а'ла, Алланын алдындагы эң жакын улуу периштелер. Фима яхтасиму малаул а'ла. Эмне тууралуу алар тартышып атат? Эмне тууралуу алар талашып атышат? Талкуулап атышат? Пайгамбарыбыз айткан, кафарат тууралуу. Кафарат эмне дегенде жооп берди. Даратты толук алуу, напсы каалабаган учурларда. Бир намаздан кийин экинчи намазды күтүп отуруу. Жамаатка жөө баруу, булар барды кафарат деди. Ушуларды кылса адамдын күнөөлөрү кечириле берет экен. Дагы эмне тууралуу талкуулап атышат? Алланын алдындагы эң жакын улуу периштелер дегенде даражат деди. Даражат эмне десе? Үч нерсени айтты. Даражат тамак берүү деди. Жумшак сүйлөө деди. Адамдар уктап атканда намаз окуу деди. Бул даража адамдыкы көтөрүлөт экен. Ушу суроолордун баардыгын Алла Таала ушундай улуу илимди бергенден кийин айтканда, сал тоата, сура ey Мухаммад, сураганың берилет деди го. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошондо сурады. Аллахумма инни ас'алука фи'лал хайрат. Биринчи, я Алла, мен сенден жакшы иштерди кылганды сурайм деп. Туугандар, жакшы ишти кылганга Алладан сураш керек экен. Себеп жакшы ишти кылуу Алла кимге тоофик берсе, ошол кылат. Ва таркал мункарат, экинчиси жаман иштерди таштаганды сурайм дейт. Жаман кыял жоруктар бар. Жаман пейил, жаман каалоо, жаман амалдар бар. Кара ниет дегендери бар. Кыскасы, жамандык, арамдын бардыгын таштаганды сурайм. Ва хуббал масакин, бейбечараларды жакшы көргөндү сурайм дейт. Карачы. Ошон үчүн туугандар, келиңиздер, биз дагы пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям биздин жол башчыбыз. Биздин жол башчыбыз, идеалыбыз, лидерибиз, жол башчы. Бүткүл адамзатка өрнөк, мисал. Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана. Чындыгында силер үчүн, эй адамзаты, Мухаммад алейхиссаламда эң чырайлуу өрнөк бар. Эң чырайлуу сыпаттарды Алла пайгамбарыбызга берген. Болгондо да толук деңгээлде, эң жогорку, эң бийик деңгээлде пайгамбарыбызга берген. Иман долу, шүгүр, сабыр, каниет, батыр, илим, данышман, бардык жагынан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үлгү. Бүткүл адамзатка үлгү. Бардык падышаларга үлгү, бардык байларга, бардык кембагалдарга, бардык эркектерге, бардык аялдарга, бардык карыяларга, жаштарга, баарына үлгү.
өзүнүн доорунда дагы, кыямат күнгө чейин келе турган инсандарга дагы. Ошон үчүн иншалла мынакей пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам туугандар, сиздерге биздерге ушундай касиеттүү Алланын тарабынан нурлуу жашоону алып келген. Ошол жашоону жашообузга алып келейли. Жашообузда 24 саат жашообузда орун берейли. Акыры эмне деп атат? Өткөнкү сабактарда айтканбыз, зикирлер тууралуу мына. Биздин бир ибадатыбыз, оңолуубуздун бир жолу, ахиретибизди кура тургандын бир жолу Алланын зикири. Зикири. Аллах субхана ва таала Кур'анда буйрук берген: "Я айюхалладина аману зкуруллаха зикран катира." Ey имандуулар, силер Алла Тааланы өтө көп зикир кылгыла, Алла Тааланы өтө көп эстегиле. Зикирдин түрлөрү көп. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ар учурларда Алла Тааланы эстей турган, жараткан Алла менен байланыша турган, Аллага жага турган сөздөрдү айткан. Адамдын жүрөгү нурга толо турган, кабыры нурга толо турган, ахирети нурлана турган зикирлерди айткан. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүйлөгөн сөзү вахи. Өзүнүн напсынын тарабынан эч нерсе сүйлөгөн эмес. Ошон үчүн мындай улуу касиеттүү пайгамбарыбыз зикирдин өкүмдөрүн да алып келди. Зикирдин фазаил, масаил, фазилет, мындайча айтканда артыкчылыктары, соопторун да кошо алып келди. Кайсы учурларда кантип зикир кылыш керек? Зикирдин өкүмү кандай? Анан ошол эле кезде зикирдин жолу кандай? Ошол зикир кыла турган болсок, ага бериле турган сооптор, сыйлыктар кандай? Мунун бардыгын айтып койду. Ошол зикирлерден мына бүгүнкү сабагыбыз Анас разияллаху анхудан айтат: "Кунту ма'ан наби саллаллаху алейхи ва саллям жалисан фил халqa." Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам менен мен бир жолу мына халкада ушинтип тегерек болуп отурганда чогуу элем дейт, отурат элем. Изжаа ражул фасаллама аля наби, бир киши келди дагы пайгамбарыбызга салам берди. Факала мынте: "Ассаламу алейкум ва рахматуллах" dedi. Faradda sallallahu aleyhi ve sellem aley. Peygamberimiz Muhammed aleyhisselam ağas joğuna kaytardı. Ne dedi? Ve aleykümselam ve rahmetullah berekatü. Qarаңыз, tigi kişi ne dediler? Assalamu aleykum ve rahmetullah dedi. Peygamberimiz жақсы kılıp cevap verdi. Ve aleykümselam ve rahmetullah ve berekatü degen sözdü koşupçu. Kur'an'ın hükümü. Kaçan sizlerge salam berse, je özünde kaytargıla, je andan жақшырақ kılıp kaytargıla dedi. Biri salam verdi, assalamu aleykum, özünde kaytargan kanday, ve aleykum assalam. Жақшырақ kanday, ve aleykum assalam, ve rahmatullah depçi. Peygamberimiz bul geldi dağı, assalamu aleykum ve rahmatullah dedi. Peygamberimiz kançı kaytardı cevaptu, ve aleykum assalam, ve rahmatullah, ve berekatuhu dep kaytardı. Karaç. Birbiribizge biz berekeni kaalaylı. Birbiribizge biz Allah'ın rayımın, Allah'ın tınçtığın kaalaylı. Bizi Müslümanın salamdaşusu, jolu koşusu, en birinci mırake. Birbirine жақшылық, жақшы tilep, жақшылық kaalap, anan sözdü başlaşat da. Azı men sorayım den soğluğunuzdu, işinizdi sorayım, kayaka get otasız, kayakan geldiniz. Bırak andan burada жақшы tilep koymaylı birbiribizge. Andan burada birinci biz жақшылық kaalap koymaylı birbiribizge. Birbiribizge жақшы dua kılıp koymaylı, Allah'dan sorap. Anan sözdü başlayıvereyli. Kaçan futbol oynayıyoruz? Kaçan ulakça oldu dedi. Bırak birinci kaysı kene? Birinci Allah'ın esteteyli birbiribizge. Assalam degen atı menen. Allah'ın tınçtığın sizge kalayım. Allah'ın rayımın kalayım. Allah'ın berekesin kalayım. Allah Teala sizge rayımın cadırsın, berekesin cadırsın, tınçtığın cadırsın de. Ana sözlü başlayız dağlar. Bura birinci, birbiribizge жақшылық қалап қойылы. Birbiribizge Allah Teala'dan dua kılıp koyuylu. Mına mesele. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ki felemme celese racul, bayağı kişi salam verip Peygamber cevap aytkandan ki oturdu. Oturup durup mınday dedi. Kal, elhamdülillahi hamden tayyiban mübareken fih. Kama yuhibbu Rabbuna ay yuhmada ve yenbaghi leh. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, keyfe kulta?
Пайғамбарымыз айтты, не деп айттың деді азыр. Ал мындай деп атады. Саламдашып бүткөндөн кийин эле биринчи сөзү ушундай болот. Алхамдулилlah. Не деди? Alhamdulillah hamdan tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna ay yuhmada ve yenbaghi lah. Ушинтип айтты. Пайгамбар айтты, "Кайфа култа, не деп айттың?" dedi. Тиги кайталады. Радда алейка мақал, эмне деп айткан болсо ошону кайталады. Фақала Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат. "Валлази нафси бияди", менин жаным анын колунда болгон затка ант ичип айтайын дейт Алла Таалага. Лақад ибтадараха ашараты амла куллухум харисун айяктуб ала айяктубуха. Мен дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтып атат. 10 периштени көрдүм, ар бири ушул айткан сөздүн себебин мен жазам деп шашылып аткан экен да. Жарышып атышкан экен. 10 периште дейт. Жазгангачы. Фама дарау кайфа яктубунаха. Алар ону билбейт дейт. Эмне деп жазарын, канча соопту жазарын. Ушу айтылган сөзгөчү, канча соопту жазарын. Шашылып атышат. Ону тең жазганга ачкөз, бирок эмне деп жазарын билбейт. Hatta rafa'uha ila zil izza. Allah subhanahu wa ta'alaga bu bayağı 10 perişte bu bir penden uşunday sana maktub ayttığı dep kötörüp ketişti. Allah'a aytkan Allah subhanahu wa ta'ala aytdı. Faqal uktubuha kama qala abdi. Munday dedi. Pendem emne dep aytsaçı, kudum oşonday kılıp ele жазып koyula. То есть kança soğup berilerin emes, emne dep aytkanын жазып koyula. Kebir rivayette gelip ahirette bunu soğun ben özüm berem dedi. Bunu perişte dağı bilmeye kalat eken kança soğup berilerin Allah'dan başka hiç kim bilmegen zikirlerinin biri buna. Oşun için aytaylık ana elhamdülillah hamdan tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu Rabbuna ay yuhmada ve yenbaghi lah. Bu aytıp koyuyor maşallah ana. Peygamberimizin aytkanı hak. Rivayeti qaysi? Ravahu Ahmad bi isnadin sahih. Mana ki Nasai'da İbn Hibban'dağı sahih isnad menen sahih hadis men İmam Ahmad rivayet kılgan. Gibi rivayetlerde gelir. Rüküden Semi'allahu liman hamida dep turabızga oşol uçurlarda aytılıp var. Rabbana lekal hamd hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Andan keyin ve mubarakan aleyh kama yuhibbu rabbuna ve yarda dep. Anday da bu olsa hazır Peygamber salamdaştı, oturdu, oturgandan keyin şu sözde aytdı. Elhamdülillah hamdan kasiran hamdan tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna ay yuhmada ve yenbaghi lah. Allah'a maktu aytının dağı bir türü jana anın soğuğu. İbni Umar radıyallahu anhumadan rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara hadis aytıp berdi. Munday dedi. İnne abden min ibadillah Allah Teala'nın pendelerin arasından bir pende kâle ayttı. Ya Rabbi lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechik ve azimi sultanik dedi. Uşun ayttı. Ya Rabb, o Rabbim, lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechik. Sana maktov olsun. Kanday senin ulu zatından layıktı. Ve azime sultanik, sultanına, ulu sultanına layıktı. Faaddalatil bil melekayn. İki periştege bu kıyım olup kaldı. Bu şunu soğuğun yazış, ağalarga, uşunçalı ulu soğuptu, ne dep kant pişezağız dep. Felem yedriye keyfa yaktubaniha, ne dep yazarın bilmeye kalıştı. Fesaide ile sema asmana götürülüp çıkıştı. Amallarda alıp çıkarttı da perişteler. Anana işte, o Rab. Pendeng uşunday bir söz aytdı, biz emne edip жазарыбызды bilmeye atağız dedi. Allah bilip tursa dağı pendem emne dep aytdı dediler. Allah aytıştı azırkı sözdü. Ya Rab,
Lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechik ve azimi sultanik dedi. Peygamber Allah subhanahu wa ta'ala aleyhi perişte aytты. Pendem emne dep aytsa oşonu жазып койгула, manga jolukkanda bunu sowabын men özüm berem dedi de. Ha, uktubuha kema qala abdi hatta yelqani fa ajzihi biha rawahu Ahmad ve İbn Majah bi isnadin hasan. Mınanda ulu dualar. Ya Rab, lekel hamd kema yenbaghi li celali vechik ve azimi sultanik. Dualarda, zikirlerde aytıp jursek, mına uşunun ululuğunun soğuğu kança dep жазарын perişteler biz bilbey kaldık dep atışat. Kim bilbey kaldık deydi? Perişteler bilbey kaldık deydi soğuğum ne dep жазar? Periştelerge kıyın bolup kaldı soğuğun жазыш. Kança dep жазабыз dep. Ошон үчүн Allah Taala kayırlı odat. Pendeң ушундай dedi. Biz bilbey kaldık kança soğup жазарын. Ne kılaylı de? Allah dele aytты. Ne de aytsa oşontuyla жазып койгула, manga jolukkanda akısın özüm berem dedi. Allah, bismillahirrahmanirrahim. Aytып жүрөбүзбү inşallah. Балдарыбызга кичинеден жаттатайлы. Өзү жаттап алган, жакшы эсиде болсо жазып алайлы дагы. Bir күндө bir учурларды айтып жүрсөк, барып жат болуп калат. İnşallah. La havle ve la kuvvete illa billah деген zikirдин собобу. Abu Musa radıyallahu anh'a rivayet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytты ага. Kul, ey Abu Musa aytkın dedi. La havle ve la kuvvete illa billah deb. Fe inneha kenzu min kunuzil cenne, ravahul Bukhari ve Muslim. Antkeni bu beyiştin kenderinden bir ken dedi. La havle ve la kuvvete illa billah ne ken? Beyiştin kenderinden bir ken. Dünyanın kenderi emez. Beyiştin kendilerinden bir ken. Bu dünyanın beyiştin aldığında işte değil mi? Allah subhanahu wa ta'ala beyişti sürettep Kur'an'da bunday degen Ali İmran suresinde. وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ اُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. Rabbinin geçirim dürüğüne carış kıla biri-biriner. Cana beyişke carış kıla. Oğuz kıla biri-birinlerden. Ha, beyişke. Al beyiştin tuğrası arduha. Jeti jer jeti asman dedi. Uzunluğu Allah'dan başka hiç kim bilmeydi. Tuğrası jeti jer jeti asmandı jaysan şu beyiştin tuğrası olur. Кейбір ulamalar arduha dep anın bası dep koyun. Bu qanday bolğon çaqta dagı көбүнчө arz dep mınaki tuğrаны aytat. Mınaki uzunluğu olsa Allah'dan başka hiç kim bilmeydi. Bilesizmi siz mınау жерден birinci asmanга чейин kança жылдык sapar? 500 жылдык sapar. Birinci asmandın aldığında jer, o çöldögü şakekti ırgıtkanda kiçinekey bolup kalat. Dürbün menen ham tapпайсың. Jer ушунча кичинекей болуп. Beyiştin oşu emi la havle ve la kuvvete illa billah. Bu жердин kazınalarından bir kazına emez. Жердин kenlerinden bir ken emez. Beyiştin kendilerinden ken bir ken de odat da. Fa innehu kenzu min kunuzil cenne. Qaraç. Maşallah bunu ошон үчүн içe бұл qanday? Ушуну daima ihlas менен okup jür. Beyiştin keni kolunda Kuda kalasa. Beyiştin keni ne gene? Azı lisenziya alamda topalan kaçmıyor var jerde. Çap kaldın altının lisenziyaları alış kerek ele ta falancançı kendilerden lisenziyaları. Buna lisenziya. Bir tiyin bermey alasın. Dünyanın kun kichine köp bolsa kança bir? 30-20 jıl paydalanasın. Meyli 50-40 jıl paydalan. Eң gana. Oşonda da bir aviri menen, adiletlilik, tazalık menen paydalansa, bolboso oşo sen meňi jeyt. Oşo seni görgö taat. Bul beyişti kiçi, bu dünyada rahatı, jüröktün beypildigi. Allahu akbar. Kabırdağı beyiştin mömölörü, ahirette tübölüktü beyiştin kazınası koldu. Şunun için Peygamberimiz aytıyor, Abu Musa Aş'ari radıyallahu anhu'a, kul aytkın, la havla ve la kuvvete illa billah fe inneha kenzun min kunuzil cennet. Antkeni Peygamberimizin sözü bu. Bu söz, la havle ve la kuvvete illa billah, beyiştin kendilerinden bir ken dedi de buna. Bunu tora aytış gerek.
La çözülüp biraz. La havle. Aytыңызчы. La havle. Ve la çözülüp biraz. Ne değil mi? Ve la kuvvete. İlla billah. 100 jolu sağır, 100 jolu geç ayttık koy. Ulamalar maşallah çoğun şeyhlerden bir problemi olup gelip kalgan adamlarda uğup kalat elimde ustazımız, şeyhimiz Maulana Nazır Rahman damat barakatuhum azır 105'te. Jaşı 105'te. Akıllı cayın. Kiriyor azır. Elhamdülillah. Buna bir ay burada ziyaret kılıp gelgen. Oşo kişi de bu kaçıncı yıl aytayım mı? 98. 27 yıl burada okulam. Oşonda adamlar geldi, ayvay, semeyni problema, gıcalatçılık mı gelgende, uşu aytatele 500 yol ayt deydiler. Kançı yolu? La havle ve la kuvvete illa billah'ni aldın. 11 yolu salavat ayt, 500 yolu bunu ayt, andan keyin 11 yol salavat ayt, çın yürekten Allah'a gayrılıp dua kıl deydiler. Mesele çeşilet söz deydiler. Uşun zikirden berekesi menen Allah subhanahu ve teala sana elhamdülillah meseleni çeşip verir. Kaygı, gıcalatçılık ketip, sınavlar, uğurlar, jеңилдейт, gelgen baleler çok bolat. Şunun için inşallah bunu aytıp görüş gerek. Adam kançalık ruhaniyattan uzaktaganda mınanın sandarına gaz veriş gerek de. Veriş gerek gene? Göğürük kış gerek. Sebep degende bayağı biz biraz ile aytıp koygan mene mesele çeşilbeyt. Bunu göğürük basım kılış gerek. İnşallah. Şunun berekesi bilen Allah subhanahu wa ta'ala bardık dünya ahiretin işlerini jеңil kılıp koydu. Muaz ibn Cebel radıyallahu anhudan rivayet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Ala adulluk ala babin min abwabil cennet. Muaz ibn Cebel radıyallahu anhu. Ey Muaz, men sana beyiştin eşiklerinden bir eşikке bir dalalat kılayım mı? Dalalat kılayım mı degeni, oşoğa bir yol görseteyim mi degeni. Al aytti. Kale ve ma huve algaysi dediler. Peygamberimiz aytti. La havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah beyiştin eşiklerinden bir eşiği iken. Beyiştin eşiklerinden bir eşiği iken. Buğa çeyin beyiştin kazınalarından kendilerinden bir kendi dedi gele. Mınal rivayette gel otat beyiştin eşiklerinden bir eşik deydi bu. Demek bunu aytıp жүрген adam oşa eşikten giret degen söz. La havle ve la kuvvete illa billah. Bir rivayette gelet. La havle ve la kuvvete illa billah. Abu Zarga aytkan eken. Bu jerde olsa Muaz ibn Cebel aytkan eken. Murdagısında olsa Abu Musa aytkan eken. Peygamberimiz her sahabalarga, her uçurlarda uşintip özgöçö dagı kayırulарды jasap aytып turgan eken da. Abu Hurayra radıyallahu anh rivayet var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Aksir min kavli la havle ve la kuvvete illa billah. Fa innaha kanzu min kunuzil cennet. Abu Hurayra Peygamberimiz bunday deyip atadi. Ya Abu Hurayra sen la havle ve la kuvvete illa billah'ni göv ayt dedi. Göv kança? 100 jol ayt, 1000 jol ayt. Peygamberimiz aytып atadi. Göv ayt dedi. Ama başında aytkanday ruhaniyat kançarak alsırap Allah'dan pende kançalık uzaktaşıp kalganda oşonçoluk göv aytış gerek kayra jakındaganga. Көп günün. Şonun için ulamalar her uçurlarda bunu 1000 jol ayt degeni var, 500 jol ayt degeni var, 300 jol ayt degeni var. Peygamberimiz mına жерде aytып atат, aksir. Abu Hurayra aytып atат. Abu Hurayra sen la havle ve la kuvvete illa billah'ni göv aytıp жүрgөн deyip atат. Min kavli la havle ve la kuvvete illa billah. Ankeri bu beyiştin kenderinden bir ken. Beyiştin kenderinden bir ken. Kale makhul rahmetullahi aleyh aytadi. Faman kale kim aytsa la havle ve la kuvvete illa billah ve la manja min Allahi illa ileyh keşefallahu anhu 70 bab min ad-dur adnahunna al-faqr. Ravahu Tirmizi. İmam Tirmizi rivayet kılgan hadiste Makhul rahmetullahi aleyh mınanı koşup aytkan eken kim la havle ve la kuvvete illa billah'ni aytsa
Daha qo'shimcha bir zikr var ekan. Wa la manja minalloh illa ilayh. La havla la quwwata illa billah wa la manja minalloh illa ilayh. Ушуну айтса, не дейт? Алла Таала андан 70 жамандыктын эшигин кетирет экен. Эң төмөнкүсү жакырчылык экен. Ушу зикирди айткан кишиден 70 жамандык, зыян бере турган 70 баба минаддур. Жамандыктын 70 эшигин жаап коет экен Алла Таала. Ошогочу. Канча эшигин? 70 эшикти Алла Таала жамандыктын 70 эшигин жаап коет экен. Ошо эшиктердин эң төмөнкүсү жакырчылыктын эшиги дейт. Минимум экен, алчы. Нар жагында чоңдору да нелер балелер билбейм. Атын өчкүн жаман оорулардан тартып, жаман кырсыктардан тартып, эң төмөнкүсү жакырчылык дейт мына. Ошонун эшигин жаап коет экен. Демек, ла хаула ла куввата илля билла ва ла манжа миналлоh илля илейх деген зикирди айтып жүргөн киши туган жакыр болбойт деген сөз. Жакырчылыкка учурабайт бул. Алла Таала алхамдулилlah бунун жолун, рызкысын ачып коет бул. Бул риваят имам Тирмизи риваят кылган хадисте. Имам Тирмизи жөнөкөй киши эмес бул. Машаалла. Сунан Тирмизи, Жами Тирмизи деп айтылат мынаке. Улуу китеп жазып кеткен. Ол киши тууралуу айтат эле. Имам Тирмизи хадисти баян кылса, пайгамбарыбыздын үйүндө чоңойгондой сүйлөйт дейт. Пайгамбарыбыздын үйүндө чоңойгондой баян кылат хадисти дешет. Бисмилlah. Мынаке, андан 70 эшикти, жамандыктын 70 эшигин Алла Таалам жаап салат экен, алып салат экен мына. Төмөнкүсү факырлык дейт. Bir hadise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytат. Ala uallimuk. Ala uallimuk. Abu Hurayra aytып атат. Ey, men sana үйрөтөйүнбү дейт. Не десе, ala kalimati min tahtil arsh min kunuzil janna. Allah'ın arşının aldığındagы бейиштин кендеринен болгон bir кендин сөзүн үйрөтөйүнбү деп анан айт деген экен. La havla ve la kuvvete illa billah деп айтса, Allah subhanahu wa ta'ala aytат экен, yaqulullah aslama abdi vastaslama. Kim la havla ve la kuvvete illa billah айтса, Allah aytат экен. Пендем мага баш ийди дейт. Жана өзүн мага тапшырды дейт. Карачы. Allah жооп берет экен ушу сөзгө. Kim la havla ve la kuvvete illa billah dese, Allah ушуга жооп берет экен. Пендем мага баш ийди, жана өзүн тапшырды дейт. Bir rivayette Abu Hurayra radhiyallahu anhu Peygamberimiz aytkan eкен, бейиштин кендеринен bir кенге сага далалат кылайымбы дегенде, сөзсүз я Расулалла деп ал айтканда, Peygamberimiz айткан экен, анда мындай деп айткан, la havla ve la kuvvete illa billah ve la manja minalloh illa ilayh. La manja ve la manja degeni мындай. Баш калкалаганга паанек жок. Баш паанек жок. Бир гана Аллахтын тарабынан гана болот. То есть сактанганга, коргонуп калганга, макулбу? Коргоно турган, сактана турган жай жок. Бир гана Аллахтын тарабынан гана берилсе гана болушу мүмкүн да. Allahumma aslamtu wajhi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa aljahtu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la manja'a wa la malja'a minka illa ilayk amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika alladhi arsalt деген дуаны пайгамбарыбыз айткан, сен жатаардагы акыркы сөзүң ушу болсун деген. Акыркы сөз. Ким ушуну окуп туруп жатып, ошол түнү ажал келип калса, бейиштик деген. Дуаларды, машалла, пайгамбарыбыздан алынган дуаларды туугандар, биз динибизди акырын-акырын үйрөнөйлү дагы, жашообузду сүннөткө көбөйтөйлү. Ар бир учурларда, мыналардан алхамдулилlah. Жөнөкөй бирөөнү айыптап, бирөөнү сындап, бирөөнү ушактап, бирөөгө жала жаап, бирөөнү сөгүп, бирөөнүн жүрөгүн ренжитип, бирөөнү капа кылып, жүрөгүн сындырып, дүйнөнү бир таңазалап, өзүн бир мактап, ушуга окшогондон көрөк кыла турган иштер. Айта турган зикирлер. Нак адамдын бактысына Алла Таалам берген зикирлер мына.
берген сөздөр ушулар. Tildi nurlay turgan, жүрөктү nurlay turgan, кабырды nurlay turgan, ахиретти nurlay turgan зикирлер. Бейиштин кени деп пайгамбарыбыз айтып атат. Бейиштин эшиги деп айтып атат пайгамбарыбыз. Алла Тааланын разычылыгы кандай деп? Пендем мынакей, мага баш ийди деп айтып берет Алла Таала. Мага моюн сунду, мага өзүн тапшырды деп. Айтабызбы иншалла. Абу Хурайрадан да bir rivayet бар ekan. İmam Hakim Sahihul İsnad deydi. Buna hadisni qarаңыз. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadi: "Man qala la havla va la quwwata illa billah." Kim la havla va la quwwata illa billahni aytsa, kana dawa'an min 99 da'an aysaruha al-ham. Bu 99 oruğa şifa ekan. Qancha oruğa? 99 dardqa davo ekan. Түштүк диалектикасында мындай деп коет го, дартка дава деп. Оруга шипа. Канча оруга? 99 оруга шипа. Эң айсарыга жөнөкөй оору кайгы. Ошол 99 оорунун кандай оорулар экен Алла Таала айткан жок, пайгамбарыбыз айткан жок, эң төмөнкүсүн айтып коелу дейт, кыжалатчылык кайгыга шипа дейт. Кимде кайгы кетпесе, gıcalatçılık ketmese, garmansın la havle ve la kuvvete illa billah. Peygamberimiz ant içip aytkan. Bundan ötken darı yok. Kaygını getirem, gıcalatçılıkты getirem, stresli getirem de. Azında dünya, bütün dünya stres. Bayı dağı, biyi dağı, giyinisi gana oluvasın. Stres. Buna işti bitire turgan. Hiç kanday darısı. Hiç kanday dagı bir rekat sayıp, gebirler stresini getirem dep, ança buradayım, balıkka çıgat ele. Gebirler da bir oyunga çıgat, ayakka ketet, bir gelip gayrele başlagat. Gelirişke balta жүрө бересиң де. Özün aldap. Stresli getire turgan buna diye. Aysaruha alham. Peygamberimiz aytып атат. Eң төмөнкүсүн айтып коеюн дейт. 99 оорунун eң минималный, eң төмөнкүсү, eң жеңилин айтайын дейт, айсаруха. Некени? Кайгыны кетирет. 99 ооруга шипа экен турган. Айтыңыз үйгө барып айтып чыгыңыз. Кимге жолуксаңыз айтыңыз, досуңузга, чогуш дегендер айтыңыз. La havle ve la kuvvete illa billah'ni aytты. Bir alım aytkan. Men вообще таң калам дейт. Кимде la havle ve la kuvvete illa billah болуп туруп кыжалат болгонуна таң калам дейт. Şunun için inşallah buna zikir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem la havle ve la kuvvete illa billah oyunca kança nerseni bizge aytıp koydu. Amal kılganга gana gezek turat da. Gezek amalda gana. Gezek amalda gana. Man qala la havle ve la kuvvete illa billah kana dava'an min 99 da'an aysaruha alhamd etmena. Tabarani'nin rivayetinde Ukba İbni Amir radıyallahu anhu'dan alıp geletiken o şu kişi sahaba bol. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat Man an'amallahu aleyhi ni'meten fe arada baka'aha fel yuksir min kavli la havle ve la kuvvete illa billah. Kimge Allah Teala nimet berse emin sen kalaysın oşa mende kalsa keyin depçi. Все. Anda la havle ve la kuvvete illa billah'ni göv ayt deydi. Sen de galat deydi. La havle ve la kuvvete illa billah'ni göv aytkan kişi de Allah bergen nimet galat deydi. Man an'amallahu aleyhi ni'meten. Kimge Allah Teala nimet tartılasa, kanday gana nimet jakşılık bolbosун, blaga bulçu ya. Kim fa arada baqaha. Mına oşol nimetni kalgandı emi kalasa oşa kişi. Anda fal yuksir al göv aytsın. Emniyeni min kavli mına sözdü la havle ve la kuvvete illa billah. Oşun için inşallah sözsüz ele kaygıga, kırsıkka uçuraganda emes. Jönököy uçurda da göv aytsak Allah bizge tartulagan nimetler bizde kalat eken da. Karaçı kança degen. Beyiştin keni bolup atadi. Beyiştin eşiklerine bir eşik bolup atadi. Kaygını getire turgan 99 ооруга şifa bolup atadi. Eң төмөнкүсү kaygını getire atadi. Andan buradan ne dedi?
70 жамандықтың ешігін жабат деп атат. Алла Таала ошонун баракасы менен. Ошонун эң төмөнкүсү не деди? Жакырчылыктын ешигин жаап салат деп. Я Алла, элибиз жакыр болбосун десе, зикир кылсын мына. Жетишерлик Алла рызкы берет. Каниеттүү, иззаттуу рызкы берет. Ошону жеп дүйнөдөн кете бересиң. Эч кимге кор болбой, эч кимге зар болбой, эч кимге шилекейин куйултпай, эч кимге көз каранды болбой, Алла рызкыны алхамдулилlah жүрөгүңө кең кылып коет, алхамдулилlah. Абу Айып Ансари разияллаху анху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мирач кечесинде Ибрахим алейхиссаламга жолукканда, "Факала ма маак я Жабраил?" Жабраил периште, "Сен менен ким бирге?" дегенде, ал айткан экен, "Хада Мухаммад, бул Мухаммад алейхиссалам" деп. Ошондо Ибрахим алейхиссалам пайгамбарыбызга айткан экен, "Мур умматак." Ey Muhammed, ümmetine buyruk ver koy. Ne de? Fel yuksiru min girasil cennet. Beyiştin köçötlerin köp eksin dedi. Beyişke köp darak ektiksin de otat. Antkenne fenne turbataha tayyiba. Anın toprağı ayavay taza. Ve arduha vasi'a. Ciğeri beyiştik ayavayken. Oşanda Peygamberimiz "Vama girasul cennet." Beyiştin köçötlerim ne degende İbrahim Peygamber aytkan eken la havle ve la kuvvete illa billah de. 500 ayttınız, 500 köçöt beyişte tigildi. 1000 ayttınız, 1000 köçöt beyişte tigildi. Kim kança aytsa falyatanafasil mutanafisun. Jarışkanlar jarışaversin bir yerde. Özünün kim ahiretini oylagan bolsa, kelечегин oylagan bolsa, jol açık. Жақшылықтың ешіктері ашық бардығы. Тобаның ешігі ашық. Амалдың ешігі ашық. Зикірдің ешігі ашық. Айтамыз иншалла. Алла Таалам қабыл қылсын. Құдайым баракасын берсін. Мына бүгінгі біздің азырқы сабағымыз ла хаула ва ла куввата илля билланын ошо пайгамбарыбыздын өзү айткан ар кандай сахабаларга ошол аркылуу бүткүл үммөткө таалим, кыямат күнгө чейин келе турган үммөт, эркектер, аялдар, бай, кембагал тилинен зикирди көндүрсүн. Ал кайсы зикирлер? Өтө көп. Бирөөсү ла хаула ва ла куввата илля билла. Мына. Айтабыз иншалла. Савабу сувар ва аят тaqra fi sabah ва fi sabah ва fi masa. Эми сүрөлөрдүн, аяттардын, эрте менен жана кечинде окула турган сүрөлөрдүн, аяттардын фазилеттери тууралуу. Убай ибн Кааб разияллаху анхудан риваят бар экен. Бул кишинин бир баштыгы болгон экен курмадан. Азаят экен да. Анан сакчылык кылып карап, бир түндө күндө эле азаят, жаш баланда келип салам айтып, "Не кимсиң сен? Жинсиңби же инсанбы?" деп кармап алган да. Анан жимде колуңу берсе, колун берсе, ошо иттин колуна окшош, иттин түктөрүнө окшош. Ошо жин ушундай болот турбайбы деп. Анан не болду сага анан? Бул келип алып, менин ошо садака берип атканда алып атпайбы, үлүшүн алып атат да. Баштыгынан азайып калат экен. Ошол жин шайтан келип Убай ибн Кааб разияллаху анху айтканда, "Сен аятал курсини эрте менен окугун, таң аткычакты саңа жин шайтан жакындабайт. Кечинде окугун, таң атчакты жакындабайт, эрте менен окугун, күн батканга чейин жакындабайт." Кийин анан бул келип пайгамбарыбызга айтат, "Ушундай деди го" десе, пайгамбарыбыз айтты, "Туура айтат. Ошо шайтан туура айтты" dedi. Bir rivayette gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abu Hurayra razıyallahu anh'unu oljonun malın saqtaganга сакчы кылып, жакшына кара деп койгон. Кырманда түндөсү кара отурса, бирөө уур келет дагы, акырын будайларды урдап атат, дандарды урдап атат. Кармап алды. Кармап алганда аябай ыйлактап, жалдырап, "Мен бала чакалуумун, кембагалмын, аларды багышым керек, аргастан ушу ишке келдим. Мени кой берип бериңиз" дегенде айтат, "Жок, мен сени пайгамбарыбызга алып барам" дейт. Жок, мени кой бериңиз, экинчи буну кылбайм, кайталабайм" деп убада бергенден кой берип берет.
Ал кетет, эрте менен пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга барат дагы Абу Хурайра. Багымдат да. Ушундай болду дейт. Пайгамбарыбыз айтат, дейт. Келбейм деп айтты дегендечи. Көрөсүң го келет дагы деди. Абу Хурайра разияллаху анху эртеси күнү карап отурса, баягы түндө саңдып, тиме пайгамбарыбыз тим эле айтып койду келет деп. Кайра келди ошол. Дагы түн ортосунда уурулук кылып аткан дагы кармап алды. Алып барам сени пайгамбарыбызга, всё деди. Ал дагы ыйлактады. Ла, ушундай. Кыйналып атам, экинчи келбейм, ушу акыркысы болсун. Боптур деп ой берди дагы. Пайгамбарыбыз айтты, түн кандай өттү деди эле. Багымдаттачы. Баягы келди деди. Баягы келди. Не деди анан десе, ушу үй бүлөлүмүн, бала чакамды багышым керек, кажетим көп, кыйналып атам, аргасы ушуга келдим, бирок эми экинчи келбейм деп айтты, убада берди деди эле. Пайгамбарыбыз айтты, дагы келет баары бир деди. Үчүнчү күнү дагы ушундай болду. Түндөсү карап отурса, дагы келди. Кармап алды, болду деди. Мен сени эми всё уже пайгамбарыбыздын алдына алып барам азыр дегенде анан айттым. Сен мени кой бер. Мен экинчи эми бүттү, келбейм, бирок мен сага бир нерсени үйрөтөм деди. Эмнени үйрөтөсүң десе, сен деди, жатаарда аят-ал курсини оку, таң аткычакты сага шайтан жакындабайт деди. Жатаарда кайсыны окуш керек экени? Аят-ал курси. Таң атчакты шайтан жакындабайт. Эртең менен окусаң, кечке чейин шайтан жакындабайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга багымдатка барганда, пайгамбарыбыз айтты, "Эмне болду?" деди эле. Баягы келди сиз айткандай. Анан ушундай, анан бир нерсени айтып берди дейт. Эмнени айтып берди десе, аят-ал курсини оку, кечинде. Таң атчакты сага шайтан жакындабайт деди го десе, пайгамбарыбыз айтты. Билесизби 3 күндөн бери келип аткан ким эле деди эле. Абу Хурайра айтты, билбейм деди. Шайтан болчу деди. Өзү жалганчы болсо дагы ушул сөздө чынды айтты деди. Шайтан жакындабайт деп айтты го. Өзү жалганчы болчу. Бирок ушул сөзү чын деди. Өзү жалганчы, бирок ушул сөзү эмне? Чын. Кээде жалганчылар деле анча-мынча чын сүйлөп коет. Келер кечке аферист болуп, же болбосо мошенник болуп, алдап эле жүрбөйт. Анча-мынча алар деле чын сүйлөп коет. Алардын атасы шайтан да. Шайтан деле чын сүйлөп коёду. Кандай болгон чакта да бул жерде бизге алына турган маселе, туган жатаарда аят-ал курси окуйлу. Не окуйлу? Аят-ал курси. Курандын эң улуу аяты аят-ал курси. Пайгамбарыбыз Убай ибн Кааб разияллаху анхуга айтканда, Курандын эң улуу аяты кайсы дегенде, ал Аллахтын элчиси билүүчү деп жооп берген. Пайгамбарыбыз айтты, "Жок, айт. Сенин оюңча кайсы?" Аят-ал курси деди, "Машалла, илимиң берекелүү болсун" деген да. Сага куттуу болсун деген. Эң улуу аят аят-ал курси. Курандын эң улуу аяты кайсы экени? Аят-ал курси. Пайгамбарыбыз хадисте айтат, ким аят-ал курсини ар бир намаздан кийин окуп жүрсө, ага бейишке кирүүсүнө өлүм гана тоскоолдук кылып турат деген. Бейишке киргенге ким эмне тоскоолдук кылып турат? Өлүм гана препятствие этип турат. Өлүм болбосо бул түптүз бейишке кирип кетмек дейт. Аят-ал курси. Мына бул жерде айтып атканы, эртең менен айтсаңыз, кечке чейин, кечинде айтсаңыз, маша таң аткычакты шайтандын азгырыгынан саксыз дейт. Ибн Аббас разияллаху анхумадан риваят, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, "Ман кала хина юсбих", ким таң атканда, "Фа субханаллахи хина тумсун ва хина тусбихун, ва лахул хамду фис самавати вал арди ва ашия ва хина тузхирун, يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي يحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون" деп ушуну айтып койсо, эртең менен не болот экен? Адрaka ma fatahu fi yawmihi. Ошол күнү кайсы вирт, зикир, вазифаларын калып кетсе, толуктанат экен да. Кайсы амалдарыңда кемчилдик калып кетсечи, толукталбай калса, ушунун берекеси менен толуктанат дейт. ومن قال هن حين يمسي أدرك ما فاته في ليلته. Ким ушуну кеч киргенде айтса, ошо түнү калып кеткен амалдары толуктанат. Раваху Абу Дауд, имам Абу Дауд ушуну риваят кылган.
Демек, Аятал Курсиден башка мынал аятты да окуп коюшубуз керек экен, туугандар. Рум сүрөсү 17, 18, 19 аят. Эстен чыкпайбы? Фасубханаллахи хина тумсун ва хина тусбихун деп башталат. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي يحيي الأرض بعد موته وكذلك تخرجون деп мына ушу 3 аятты эртең менен окуп коюң, и кечинде окуп коюң. Кудай кааласа анча-мынча кемчилдик амалдардан ылдый-өдө болгондордун баардыгы колдон чыгып кеткен, үлгүрбөй калгандардын баардыгы толуктанып кетет. Андан кийин имам Тирмизи рахимахуллах Абу Хурайра разияллаху анхудан келтирген хадисте пайгамбар айтат: "Ман қараа ад-духан كلها وأول حاميم غافر إلى قوله إليه المصير." Gafir suresi. Birinci ayattan 3. ayatga çeyin. Ve ayetel kursi. Hina yumsi geçinde aytsa hufiza biha, şu ayetin berekesi menen sak bolot. Hatta yusbiha taňatga çaktı. Kim emi bunu ertemen okusa geçke çeyin sak bolot deydi. Hamim tanzilul kitab min Allahil azizil alim. Gafirud zambi ve qabilut tawbi şadidul iqab dittun la ilahe illahu ileyhil masir. Andan keyin Ayatul Kursi. Allahu la ilahe illahu vel hayyul qayyum akırına çeyin. Şunu okup koysanız inşallah şeytanın bardık azgırı jamandığından ertemeden geçke çeyin sak bolabız. Maqal ibn Yassar radıyallahu anhu rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Man qala hina yusbihu salasa marrat." Kim taң atkanda ba, tugandar, 3 jolu aytsa: "Auzu billahi samil alim minash-shaytanir-racim." Auzu billahi minash-shaytanir-racim emas, auzu billahi samil alim, qalgan okşoşlar. Minash-shaytanir-racim. Auzu billahi samil alim minash-shaytanir-racim. Ve qara 3 ayat min ahir suratul Haşr. Haşr suresinin ahırkı 3 ayatını okup koysanız. Huvallahu'llezî la ilahe illahu de başlat ko. Oşun ahırına çeyin okup koyunuz. Vakkarallah bihi 70.000 melek. Allah Teala 70.000 perişteni oşoğa dayındap koyutken. O 70.000 perişteni Allah dayındaytken. Allah'ım ne kılat deyiz mi? Yusallûne aleyh. Oşol pendege istiğfar kılıp Allah'dan geçirim sıraydı eken. Hatta yumsi geç geçeyin. Ve in mâte fi zâliken yevm mâte şehiden. Eğer de oşol günü acali gelip dünyadan ötüp geçse şehit bolu eken. Ve men kâlâ hina yumsi, eğer de şunu kim geçinde ayta turgan bolsa kana bitilkel manzila kudum şunday bolat deyip taң atıcaktı. Anda inşallah ertemenen auzu billahi samil alim minash-shaytanir-racim 3 jol aytasыздар. Huvallahu'llezî la ilahe illahu alim gayb ve şehade huver-rahmanir-rahim. Huvallahu'llezî la ilahe illahu el-melikul kuddus selamul mu'minul muhayminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Vallahu halikul bari musawwir lehul esmaul husna. Yusabbihu lehum fis-semavati vel-ard ve huvel azizul hakim deyen geçeyin. Boldu. Şu 3 ayatni ertemenen okup koyasız. 70.000 perişteni işke salıp koyasız. Ancha ming berishani? Alar sizga duo qilaversin da. Siz bu yoqda choy ichib, mechitga kelib ketib, uchrashib, o'zingiz ishlaringizni qilaveringiz. Mashina o'ngdaysizmi? Dastavkada ishlaysizmi? Hukumatda ishlaysizmi? Biroq 70.000 perishtani ishga solib qo'ying. Alar sizga istig'for qilaveradi. Sizga duo qilaveradi. Qachonga cheyin, kechga cheyin. Kechinde bir paftar qilib qo'yasiz, taң atchaqda ishga solib qo'yasiz qayra. Bo'ldi. Endi shunday постоянно o'lganga cheyin aytib yursak, ertaga kech bari o'lim keladi da. Shahodatni o'lim beradi Alloh taolo. Bismillah. Barda aytasiz tugandar? Qachon jattaysiz ham? Auzu billahi samil alim minash-shaytanir-racim. 3 jol aytasiz. Andan keyin Haşr suresinin ahirki 3 ayati. Aqlı? Tugandar qachon okuysiz? Bugundan boshlaysiz bu?
дуа кылайлы, ниет кылайлы. Кудайга шүгүр, Аллахтын фазлы карамы менен сиздерге бир мотивация катары эле, сиз менен жакшылыкты бөлүшүү катары эле, Аллахтын неаматын машалла баяндап катары эле айтайын. 98-жылдан бери окуйбуз ушуну. Алхамдулилла, Алла товфик берсин дагы өлгөнгө чейин окуганга. Ошон үчүн аракет кылайлы. Баарыбыз иншалла мына айтылганды бир жаттап алыңыз, болду. Басканча эле, мейли, отурбай деле басып баратканча эле окуп койсоңуз болот. Кичине кетсе багымдаттан кийин өтүп кетти, күн чыгып калды. Окуй бериң. Проблема жок. Жөсө кечинде шамдан кийин успет этпей калдыңыз, куптагындан кийин деле окуп коюң, бирок таштабаң. Эң жакшысы го багымдаттын убактысында жана асырдан кийинки убакытта. Жөсө шамдан кийин, эгер кеч болуп кетсе деле проблема жок. Бирок эгер ошо кичине бекем болуп окуп койсоңуз эле колго келип калат иншалла. Ушунча улуу соопторду алганча жүрөбүз иншалла. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан ушундай касиеттүү фазаилдер иншалла. Аракет кылабыз багандар, башкаларга да машалла айтайлы, үйдөгүлөргө айтайлы, алар да жаттасын, алар да айтышсын. 70 000 периште сиз үчүн күнөөңүздүн кечиримин сураса жаман чай ичишим керек дейт, ажаткана барышым керек дейт, үй бүлөм бар дейт. Ошондойлордун 70 000ди табыңчы. Еще тапсаңыз булардын баары адам, периште эмес. Бирок кылабы кылбайбы да, ихлас менен кылабы кылбайбы Кудай билет. 70 000 периште Аллахым. Аллаху акбар. Муаз ибн Абдулла разияллаху анху дан риваят бар экен. Айтат, бир жолу караңгы түндө, жамгырлуу түндө чыктык эле. Пайгамбарыбызды издеп. Пайгамбарыбыз бизге чогуу намаз окуп берсек, кийин пайгамбарыбыз тапты, пайгамбарыбыз айтты дейт. Кул фалама кул шай. Эчтеке айта алган жокмун дейт. Нени айтайын эми? Пайгамбарыбыз айтат, кул деп. Нени айтайын деп. Ана пайгамбарыбыз айтты. Кул хуаллаху ахад. Аллаху самад лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад тaqu. Андан кийин кул аузу би раббил фалак аягына чейин, андан кийин кул аузу би раббин нас аягына чейин. Не болот экен? Эрте менен 3 жолу окуп кой, кечинде 3 жолу окуп кой. Саңа бардык жамандыктан ошого жетиштүү болот. Саңа канча жакшылык керек болсо, ошого да жетиштүү болот. Саңа канча жакшылык керек болсо жетиштүү, канча жамандык жетиштүү. Мындай касиеттүү аяттарды пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан. Савабу азкар фил масай ва сабах. Эми эрте менен кечиндеги зикирлердин сообу. Жыйынтыктап айтып койсок туугандар, бүгүн ла хавла ва ла куввата илля билля жаштакка кеттик. Анын фазаилдерин айттык. Андан кийин мынаке аятал курсини айттык. Саар кеч айта турган экенбиз. Фа субханаллах хинна тумсун сурату румду буну айттык. Мейли? Андан кийин хамимди айттык. Андан кийин мынаке хашар сүрөсүнүн акыркы 3 аятын айттык. Эстеп калайлы, аракет кылайлы буга. Андан кийин ихлас, фалак насты 3 жолу окуп коебуз. Эрте менен 3 жолу окуп кой, кечинде 3 жолу окуп кой. Эми эрте мененки жана кечки зикирлер боюнча Имам Тирмизи жана Байхақи риваят келтирет. Hazret Hasan razıyallahu anhu'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat: "Men min hafizayni yerfa'ani ila Allah azza ve celle ma hafiza min leylin ev naharin feyecidillaha fi awwali sahifa ve fi ahiriha hayran illa qala li malaikati ushhidukum anni qad ghafartu li abdi ma bayna tarafay sahifa." رواه البزار إلا أنه قال فيرى في أول الصحيفة وفي آخرها استغفارا دي. الله أكبر. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ayta. İki perişte var o. Her bir adamda amaldı caza turgan iki perişte var. Ondan başka da perişteler var. Peşeninde perişte var, gözde perişte var. Elinde perişte var, oğuzunda perişte var, aldında, artında saktay turgan perişteler var, 10 perişte var. Bura iku kiramin katibin ya'lamuna ma tef'alun. Bular sıylu, жазуучу perişteler, emneni kılıp atkanlarının barını жазып турат. Oşol iki perişte. Jaratkan Allah subhanahu wa ta'alaga жазган nerselerin gündüzü, tündösü alıp götürüşe degende anan ошол жазмалар башталышы эмнеде? Астагфирулла менен башталып, аягы эмне? Астагфирулла менен бүтсө, жараткан Алла субханала таала периштелерге айтат экен, мен силерди күбө кылып айтып коеюн, ушу экөөнүн ортосундагы бардыгын кечирдим деп коет экен.
Жырган экенби? Мына башында башалла. Жашоонун башы күндүздө эрте менен истигфар кылып коелу, жатаарда истигфар кылып коелу. Ортосундагы бардын эмне кылат экен? Барды кетти. Мына айтып атат. Фаяра фи аввали сахифа ва фи ахириха. Көрөт сахифа ошол жазылган, амалдар жазылган дептерде айтат. Мына ошонун алгачкысын башындагы, аягында карап, истигфарды көргөндөн кийин жараткан Аллах субханаху ва таала айтат экен, периштелерге мен сени күбө кылып айтып коеюн. Инни кад гафарту ли абди, пендемдин күнөөсүн чындыгында мен кечирдим. Ма байна тарафай сахифа, бул ошол жазманын эки тарабынын ортосунун бардыгын дейт. Эстегенде жатаарда оң жагын баштап жатып, жакты жастыкка койгондо оң жакка алаканды коюп туруп, Астагфируллах аллади ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илейх 3 жолу айтып коем. Мына истигфар кеттиби? Астагфируллах аллади ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илейх. Астагфируллах аллади ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илейх. Тирмизи шарифтин риваяты келет. Буга канча савап берилет, угуп алыңыз. Ааламда канча кум болсо, кумдун санынчалык савап жазылат деген. Ааламда канча дарактын жалбырагы болсо, жалбырактардын санынчалык савап жазылат деген. Жана бул ааламды Алла качан жараткан? Дүйнөнү. Ошол жараткан күндөн тартып, бүгүнкү күнгө чейин канча күн өттү? Ошо күндүн санынчалык савап жазат деген. Төртүнчүсү, анын күнөөлөрү океандын көбүнчөлүк болсо ham кечирилет деген. 3 жолу айтып койсоң. Канча жолу? Эчтеке кетпейт, сизде 1 сом кетпейт. И так эле уктайсың. Тирмизи шарифтин риwayаты. Фазаил. Астагфируллах, истигфарга пайгамбарыбыз кызыктырбайт. Астагфируллах аллади ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва атубу илейх. Айтабыз иншалла. Суроолору. Анда ушу менен токтотойлу. Алхамдулилlah ala kulli hal. Алла Таалам баарыбызга амал кылганга товфик берсин. Жана баарыбызга ихлас берсин. Баарыбызга Алла Таалам бирибизге күйүмдүү кылып, иншалла кичине кайраттуулук менен амал кылып, кайраттуулук менен башкаларга жеткиргенге аракет кылайлы. Кудай кааласа бунун улуу соопторуна ээ болобуз иншалла. Азыр кезекти суроого берейин анда. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Atam көп кредит алат. Айтсам кредит жок. Жанды кантип багасын дейт. Бирде мындай деп айткан эле. Эми ахирет барбы же жокпу деген. Мени ушул сөздөрү ойлондурат. Жооңуз үчүн чоң рахмат. Туугандар, эми адам баласын кредитин таштасын десеңиз, жөн эле кредит жаман дей берген менен таштабайт. Жүрөккө ыйман келсе, ыйман жанданса, арамды оңой эле таштайт. Ага чейин таштаттыруу кыйын болот маселе. Ошон үчүн ыймандын кыймыл аракетке алып келүү мээнетин кылыш керек болуп атат. Что бул арам нерселерди таштасын, арамдан сактансын, Алланын фарыздарын аткарсын. Иман аткартат, иман тургузат. Намазга, адилеттүүлүккө, чынчылдыкка, кечиримдүүлүккө иман тургузат. Арам нерселерденчи жиркенич иман алып келет. Арам нерселерди аны таштаганга. Kur'an-ı Kerim'de ayatlı Peygamberimiz tavinen özü aytkanda Allahümme habbib ilayna'l iman ve zeyyinhu fi kulubina. Ya Allah bizim yüreğimizge imandı süykümdü kıl. Habbib ilayna'l iman. Bizge imandı süykümdü kıl. Ve zeyyinhu fi kulubina. Yüreklerimizi ya Allah koz zinat kılgın imandı. Ve kerrih ilayna'l kufra. Val fusuqa, val isyan.
Биздин жүрөгүбүзгө уяла капырлыктı, тоң моюндук, күнөөкөрлүктү, кылмыштуулуктун баардыгын жиркенишин сал. Пайгамбарыбыздын дуалары бул. Ошончо турганда мына эми кредит эми талашсыз бул. Кредит жок жанды кантип багасын деген бул эми шайтандын сөзү бул. Кредит жок жөн эле жакпаксы болот. Мен канча деген соодагер, бизнесмен кыйындарын билем. Кредит чачына карттырып берди го. Жок ооруларды пайда кылды го. Сыртынан көрүнгөнү менен ичи курап калган го. Түндөсү уктатпайт го туугандар, ой туугандар. Сразу кредит бере турган убакыт келип калат дейт. Кандай келип калат түшүнбөйсүн деди. Көбүнө жакпашы мүмкүн, жагабы жакпайбы менде мага деле кызыктырбайт аны. Бирок билип кой, бул кредит бар го, бул финансовый рабство бул. Финансылык түрдө адамды кул кылат бул. Өлгөнгө чейин ошого иштейсиң да. Иштеп, ошон үчүн тез арада кутулуп берди, ассаламу алейкум. Баарына шүгүр кыл, дагы эңсебей, азын эле оборот кыл, Аллахым ошого береке берсин сага. Бирөөдөн бир кредити жок жаша, жыргайсың. Каалагандай уктайсың, каалаган жерге барасың. Ошон үчүн иншалла ахирет барбы жокпу деген бул маселени айтып атам. Ыйманга Кудай калса бекем келсе, буюрса мына окшогон сөздөр болбойт. Ал үчүн ыймандын мээнети дааватка алып чыгыңыз. Сабак алып келиңиз, алымдарга жолуктуруңуз. Дуа кылыңыз, үйдө диний китеп окуңуз. Суроо мен шаарда жашап иштейм, квартирада. Айылга ата энеме бир жумага же 10 күнгө эле барам. Ошол барган күндөрүм намаздарымды касыр кылып окуймунбу же толук кылып? Караңыз, айылдагы үй ата энеңиздин үйүбү же сиздин үйүңүзбү? Үйүңүз барбы же жокпу? Жок, мен үйүм жок дей турган болсоңуз, ал ата энеңиздики болсо, шаарга келгенде, бул шаарда сиз окуйсузбу же иштейсизби, ушул жерде ватани икама деп коет. Туруп 15 күн бул жерде турсаңыз, биякта толук окуйсуз. Үйүңүзгө барганда дагы толук окуйсуз. Эгерде сизде шаарда үйүңүз болсо, сиз азыр бир квартирада эле турам деп атасыз да. Ошон үчүн бул сиздин үй катары эмес, сиздин үйүңүз ата энеңиз менен ошол жакта чогуу болгондуктан, сиз ал жакта толук окуйсуз намазды, канча күнгө барсаңыз да. Шаарга келген сайын жаңыдан ниет кылганга туура келет. 15 күнүн ичинде эле кайра бир жакка чыгып кете турган болсоңуз, анда шаарда да касыр окуп каласыз. Иштеген жерим ресторан менен столовойго бухгалтер дейт. Ресторанда спирттик ичимдиктер сатылат, жана музыка да коюлат. Бирок мен ал спирттерди кармабайм, жана сатпайм. Тапкан акчам адалбы, ошондой эле сыяктуу чочконуку да эти бар. Аракет кылың ичимдик жерден, чочкон эти жерден узагыраак болгонго. Азыр эм сатпайт экенсиз, кармабайт экенсиз, бирок эсеп китептерин алды берди кылып атасыз. Аракты маселеси, спирттик ичимдиктерди плюс-минус кылып атасыз. Азыр жакшы иш тапканга чейин пока иштеп тура бериң, мына бул жактан сактанганга туура келет баарыбызга. Жолдошум махырды бере элек, мүмкүнчүлүк бар, махырдын убактысы өттү, күнөө болобу? Күнөө болот. Карыз болот. Махырды бербей өлүп калса, аны карыз бойдон өлгөн болот. Мурастан биринчи, кепин дегенден кийинки эле маселе карызга бериш керек, ошодон махыр берилет анан. Андай кечиктирбеш керек. Балам 3 айлык намазды токтотуп турса болобу? Кокустан ойгонуп калса, намазы бузулуп. 3 айлык намазды токтотуп турса болобу? Кокустан ойгонуп калса, намазым бузулабы дейм. Билбейм. Балам 3 айлык. Сө.
Namazды нәресте баласы бар екен да. Намазды тоқтатып тұрса болау дейді. Жоқ. Намаз қачан тоқтайды? Аял кишиге этеккир айызы келгенде, же төрөгөндөн кийинки кан нифас келгенде. Башка учурда жок, токтобойт. 3 айдан кийин алхамдулилlah ойгонуп, эми мисалы коксор ойгонуп калса намазым бузулабы дейм деп. Жок, акырын ойгоно берсе эчтеке болбойт. Сиз иншалла кыскараак окуңуз да баланы караңыз. Курсагын тойгозуп туруп уктатыңыз. Ошондон кийин же болсо бирөө карап турса намаз окуп алсаңыз болот. Намаз таштай турган нерсе эмес да бул. Өзүңүзгө да балага да береке да. Кашты терсе болбойт. Пайгамбарыбыз тыюу салган. Алла берген кашка шүгүр кылыңыз. Салам алейкум. Мусулманчылыкта өкүл ата, өкүл апа деген барбы? Жок мындай. Бул биздин каада салтыбызда бар. Мусулманчылыкта андай жок. Салам алейкум, ассалам. Кыздарды четке Турция, Алматага окууга жөнөтсө болобу? Чогуу окуган кыздар менен юбилейди белгилеп өткөрсө болобу? Кыздарды биздеги Ханафи мазхабта сөзсүз махрам керек. Бойго жеткенден мынакей аял кишиге махрам керек. Мейли окууга барабы, ишке барабы, же болбосо ибадатка, ажы умрага барабы, махрам керек тугандар. Ал жерге баргандан кийин анан только кыздардын ишканасы же кыздардын окуу жайы болсо, анда бөлөк кеп ошол жерге тапшырып келсе. Бирок жол алып барып келгенге сөз махрам болуш керек. Эгерде башка эркектер менен аралашып отурган болсо, махрам болбосо болбойт. Же болсо кызды турмушка берип, анан чогуу ошол жактан окууга барсын, маселеге. Окуш ушунча зарыл болуп атса. Юбилейди белгилеген биздин шариятыбызда жок. Анан көрөк ошол 60 жыл, 70 жыл да кандай юбилей болсо, ошого кеткен акчаны бейбечарага кайрымдуулук кылыңыз. Кудай кааласа, эң улуу сообун аласыз. Багымдатты күн чыгышына 10-15 мүнөт калганда окуса болот. Мисалы азыр канчада күн чыгып атат Бишкек шаарында? 8:30 күн чыгып атабы? 8:30 примерно, да? Мисалы ошого чейин чыга элекпи, даже 5 мүнөт калса да чыга элек болсо окуса болот, бирок макру болуп калат да. Ошон үчүн алгачкы убактында өзүмдө таң жарып аткан эң мустахаб убактысы пайгамбарыбыздын хадиси бар. Асфиру бил фажр фа иннаху а'заму лил ажр дейт. Багымдатты кичине жарытып туруп окугула, анткени эң улуу соо ушуда дейт да. Мындай болуп калган учурда дагы намаз каза болбойт. Күн чыга элек болсо эле окуп бүтсөңүз, намаз каза болбойт. Макру болуп калат, каза болбойт. Үшүрдү бир тууганга берсе болобу? Кызына берсечи. Кызына берсе болбойт. Бир тууганына берсе болот. Үшүрдү, эгерде кембагал болсо бир тууганы берсе болот. Бирок кызына зекет берсе болбойт. Ата-эне кыздарына, балдарына, мейлиби? Өзүнүн ата-энесине берсе болбойт. Бир туугандарга берсе болот. Өгөй бала махрам бу, өгөй бала махрам эмес. Эгерде кичинекей кезинде 2 жашка чейин сүт эмизип койгон болсо, кичинекейинен багып алган болсо, анда бөлөк кеп. Барзах дүйнөсүндө канча болот? Алла билет канча болот. Буну эч ким билбейт да. Барзах дүйнөсүндө канча болот? Мисалы азыр бизге чейин канча өткөндөрүн бар барзахта. Биз канча турабыз, буну биз эч ким билбейт. Өткөндөн кийин барзахта канча турабыз, эч ким билбейт буну. Кыяматка чейин барзахта болушат да. Жолдошум 2 ай мурун каза болду. Мен турмушка чыкпай, ошол боюнча өтсөм, ал жолдошум менен бирге боло аламбы? Иншалла, иманды болсо эле бирге болот. Кызым 7 жашта. 1 айдай болду, багымдат намазына тургузуп окутуп жатам. Кээде тургусу келбейт. Балдарга намазды кантип туура окутуп башташ керек? Кантип алым хафиз балдары тарбиялайбыз? Балдарым, өзүм, жолдошум араб тилин мыкты үйрөнүш үчүн эмнеден башташыбыз керек? Жакшы. 7 жашта болсо, машалла, жакшы. Бирок акырындан да кээде эрте уктап, кеч уктап калса, багымдатка турбаса, аны кыйнабай эле кой. Ошо кыйнабаш керек. Кызыктырып,
Maşallah, boş uçurlarda, oynap atkan uçurlarda gel dep namaz akырына жыгып, 10 жашында уже анан уже киши строгийраак окуу деп карап туруш керек болот. Мына арабча тилди баштасаңыздар, биринчи алфавиттен баштап Куранды окуганды баштаңыздар, андан кийин анан Кудай кааласа кадимкидей тил үйрөнө бересиздер. Биздин үй улуу кайнагамдын кредитинде залогдо турат. Так. Үй ошонун атында, азыр ошол үйдө жашайбыз. Өзүбүз динди карманган үй билебиз. Көптөн бери эле ала албай жүрөбүз. Айтсак эле ар кайсы шылтоону айтат. Кандай чара көрсөк болот? Биз ошол үйдө жашаганыбыз үчүн күнөөкөр болбойбуз. Үйлөр сиздердики. Тууганчылыкта мамиле бузбаш керек. Бирок эми ал сиздердин үйүңөрдү кредитке коюп, өзүнүн үйүндө жашап, бул адилеттүүлүк эмес го. Өзүнүн үйүн кредитке кое берсин да, сиздердин үйүңөр кредиттен башка чыгарып берип койсун. Кайнагыңыз уш кредитке залогдо турат болсо, акырын эми ошону төлөп туруп, жакшынакай алдырып түшүнүш керек, түшүндүрүңүздөр. Машалла, тууганчылык менен бирок эч качан бир урушууга, жаңжалдашканга барбаш керек. Түшүндүрүү иштери менен, жумшактык менен түшүндүрүңүздөр. Мен 24 жаштамын. Экинчи аял болуп турмушка чыкканмын. Менин ата-энем, туугандарым баары билет. Бирок күйөөмдүн эч кимиси билбейт. Төрөгөндө эле мүмкүн атам менен тааныштырам дейт. Биринчи аялы билбесе дагы туугандары билсе жакшы болмок. Эмне деп ойлосом, эмне деп сүйлөшсөм болот. Эртең биринчи аялы билип калса, мени таштап койгонду каалабайт элем. Туугандар, динибизде уруксат берген жашыруун эмес да бирок. Бул дагы алганыңыздан кийин, бул атасы дагы сиздин кайнатаңыз, кайненеңиз. Бул жакта дагы, тиякта дагы эми адилеттүү караңыз. Ошого өзүңүз кадам таштап бардыңызбы? Машалла, бул жактан дагы иншалла перзенттүү болосуз, ал дагы. Убакыт болуп калды. Ошон үчүн туугандар иншалла буну адилеттүү, эртеңден ачык эле айтыш керек болот. Жашыруу менен кете бербейт. Аллаху